Баткен облусу боюнча Кыргыз-Тажик чегарасынын кагылышуусунан жалпы канча имарат жабыркаганы айтылды. 29 апрелде башталган Кыргыз-Тажик кагылышуусунан Баткен облусу боюнча жалпы 78 турак үй талкаланды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министринин орун басары Урматбек Шамырканов брифинг учурунда билдирди. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен 13 дана атайын техникалар жана 165 кызматкер иштерди жүргүзүүдө. Мындан тышкары 13 тез жардам унаасы 35 кызматкери менен күнү-түнү иштөөдө. Кагылышуудан жалпы облус боюнча 78 турак үй, 2 мектеп, 1 ФАП, 1 Ички иштер министрлигинин имараты, 1 бала бакча, 3 чек ара заставасы, 10 АЗС жана 8 дүкөн талкаланган, деди Шамырканов. Кыргызстан менен Тажикстандын чек арасындагы абал 29 апрель күнү таңа маал курчуп кеткен. Акыркы маалыматтар боюнча кагылышуудан кыргыз тараптан 173 адам жаракат алып, 34 адам каза болду. Бүгүн 2 майга карата Баткенде абал туруктуу. Салам медиа, Баткен.